Насаат Кейджи тартуулайт. Устаз Абдишукур Ажы Нарматов. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummah. Amma ba'd. Alam jaratgan Allah Taala maqtu olur. Пайғамбарға дуа саламдардан кейін урматты мұсылман бір туғаным. Жаратқан Аллах табарак ва кереметті Құран кәрімінде имандыларға қайрылдындай дейді. Я аyyuhallazina amanu taqullahu wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. O Allah'ın барлығына білгіне иман келтірген бенделер, өзіңер ишеніп иман келтірген Алладан қорқып, дайым түз чындық сөзді сөйлегілі. Алладан қорқсаңыр, чындықты сөйлесеңер, Аллах günöңөрдү кечирет, ишиңерди оңдойт. Ким Аллага жана пайгамбарга башыйса, ал эң жогорку жеңишке жеткен болот. Урматтуу мусулман бир туган, уюлдук телефонду көтөрүүдүн адептери бар. Телефонду чалган адам ассаламу алейкум. Алло эмес. Кээ бирлер мага чалат да бул ким дейт. Сен чалып атасың го? Телефондун адеп аклагын билбесең көтөрүп эмне кыласың? Абшүкүр ажын телефону экен дейт. Же SMS жазат. Ооба мен суроом бар деп бер десең, мен ишенбей жатам, үнүңүздү жөнөтүңчү дейт. Астагфирулла. Биз кандай адеп акылаксыз. Телефонда урматтуу мусулман бир туган, телефонда ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам деп үйрөнөлү. Ассаламу алейкум, ата сени ассаламу алейкум чакырып атат дейт. Атасын телефон бала алып алыптыр да. Атасы өмүрдө салам айткан эмес, билбейм. Ким десе ассаламу алейкум чакырып атат дейт. Telefonda урматтуу мусулман бир ассаламу алейкум ва алейкум ассалам. Сооп аласың. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату 30 сооп аласың. Бонжу десең, чау десең, привет десең, бир да сооп жок. Нихонга да жок. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алло дегенге да сооп жок. Телефонуңа экинчи адеби, телефонуңа жооп бербесе, түшүн, ал адам же дараттадыр, же ибадаттадыр, же бирөө менен отурат. Дарыл эле ачууланып телефон чалсам албайсың деп чыгат. Шундайсың арды эми силер чоңдор биздин телефон. Мен сен телефонуңду карап отурам мен сага. Мен сабакта болом, лекцияда болом, мухадарада болом, ибадатта болом. Паланчы чалат экен деп отурабы. Сен да бирөөгө чалган кезде 2-3 звонок этип албадыбы? Түшүн. Кайра артынан чала бербе. Кеде өчүрүп койсоң кайра чалат, өчүрсөң кайра чалат. А сен чогулушта отурасың бирөө менен. Адебин бил да телефон көтөргөндөн кийин. Анан кээ түнгү саат 12-де чалат. Устаз бир суроо. Сурооңо таң аткача туруп турбайбы? Бирде SMS жазат. Урматтуу мусулман бир туган, сен түшүн да. Ондон кийин бирөөгө эме кылбагын, телефон чалба. Сен эле уктабасаң баары сендей болобу? Бирөөдүн тынчын албаш керек. Бунун адеп акылакы бар. Андан кийин телефон чалганда номериңди тактап ал. Чалып алып эле башканын атын айтып баштайт. Бирок чалган адамды кечирип коесуз. Бул номер эмес. Бир жакшы мамиле менен жооп бериш керек. Телефон чалганда да кээ бир нерсени жолугуп сүйлөш керек. Жарым саат телефонда сүйлөй беришин кереги жок. Кээ бирде чалат да, дамла мага чыгып коюң дейт. Чыксаң суроо берет. Муну карай, сага керекпи же мага керекпи? Дозвон берет да. Сагырла. Андан кийин телефонуңа бирөө чалган кезде ал жерде микрофону бар да. Бирөөдүн сөзүн угузба. Уруксат сура, менин жарымда адамдарга паланчага угузсам болобу деп. Кыйын болуп мага чалат да. Мына мен дамла менен сүйлөшүп атам дейт да. Мен паланчы менен сүйлөшүп атам да, аны сенин үнүңдү башкага угузат. Мен сени менен сүйлөшүп атам. Менин сөзүм аманат сага. Бирөөгө бирөөдүн үнүн угузам десең, уруксат сурашың керек. Аманатка кыянат кылбашың керек. Ал сени менен сүйлөшүп жатат. Сага тиешелүү маселе болуп жатат.
Жарыңда отырған, ұстаз, бізде талаш болып отады, емен айтып қойысы мәселені дейді. Қайда отырасың? Чайханада ашылып отырады. Ошо жерге шақыр. Барып мәселені шешіп берелі. Аялдар телефон çalған кезде чочун аял еркектермен кішіне үнүнү эме кылбастан корс эмеде сүйлөш керек. Аялдын үнү ауырат. Башкалардын ичинде уктап жаткан жаман фитнаны ойготпош керек. Эң негизги адептерди. Мечитке келдиңби? Мечитте эң жакшы байланыш Алла менен. Алла менен байланыш. Өчүрүп койгун. 1 саатта эч нерсе болбойт. Дагы бирөөсү телефон адеп. Кээде чай ичип отсоң да ала берет. Анан ону одноклассниге башкасына коюп кой. Ойтот да дамлары дайым эле чай деле отура берет экен деп. Бирөөдү тартып атканда инде уруксат сураш керек. Сен көрсөтпөй тарттыңбы? Бул кыянат бул. Сизди тартсам болобу үнүңүздү? Жашырып тартып алып, акыры немеге коюп коет YouTube'га. Болбойт да өзүң жашынып эме кылып атасың. Туура эмес ал. Кээде жерине жараша сөзү болот. Кичинекей жамаатта айтылган сөздү баары эмеге көтөрүп чыгат. Анан дин душмандарга Кудай берип калат. Урматтуу мусулман туган, өмүрлөрүбүз, жашообуз бизди эң кымбат капиталыбыз бул өмүр. Ошо өмүрүбүз менен ойношпостон машина айдап телефонду карагалар, көп машинада телефон менен ойнойт. Кээде алда жүрүбөй калат, артынан келсең телефон. Ата-энеге келгенде ата-эненин жүзүнө эмес телефон. Алланы зикир кылып атат, бир колдо телефон. Дуа кылып атат, бир колдо телефон. Аллахумма гфирли. Аллах мени кечир дейт телефон. Кантип Аллах сени кечирет? Сен Аллага эмес, сен телефонго муктаж экенсиң го. Бу кайсы деген дуа? Жүрөк өзү дайым бир жерде болбойт. Я мукаллибал кулуб пайгамбар. Жүрөктөрдү өзгөртүп турган зат, саббит калби ала диник. Жүрөгүмдү диниңде бекем кыл дейт пайгамбар ал. Пайгамбар эң көп дуа кылган. Сенин жүрөгүңдө ошондой бекемби? Зикир кылат, Куран окуйт телефон менен. Урматтуу мусулман бир туган. Бүгүн фитнанын түрү көп болуп кетти. Бузукулук, адамдарды жолдон чыгарып, эң фитналардын чоңу ушу телефон болуп калды. Эгер телефон сени эртеңки зикирден тосто, намаздан кийин субханаллах, альхамдулилlah 30 жолу айтпасаң, телефонго карасаң, же эрте менен кичте өзүң билген ихлас, кул аузу бираббил, кул аузу бираббинас, Фатиханы окубасаң, телефонго карасаң, келечегиң жок сенин. Жашооң өтө коркунучтуу бара турган жериң. Эгер сенин зикириңден, намаздан кийинки дуаларыңдан телефон зарыл болсо, сенин жашооңдо чоң бир катаң бар. Коркунуч бар. Бул телефон сени ойнотпосун. Сен анын кулу болуп калбагын. Күнүмдүк канча Куран окуйбуз? Кереметтүү Куранга канча карайбыз? Канча аят окуйбуз? Эгер Куран окуубуздан күнүгө жок дегенде мусулман 1 пара, 10 барак болуптур, 2 бет окубастан. Телефонго карай берсең, Куранга кандай байланышың бар сенин? Раббым Аллах, пайгамбар Мухаммад, диним ислам, китебим Куран эмес, сенин китебиң телефон болуп калды го. Алланын үйүнө келдик, тизеби күтүк алакан жайып, кылган каталарыбызга, жаратканга жалбарып кечирим сурайбыз, тооба кылабыз, истигфар айтабыз. Тообонун, истигфардын кабыл боло турган кезинде жериндесиңер. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wa li salihin, wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibana Muhammadan rasulullah sallallahu ta'ala ala khayri khalqi Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Summa ba'd. Урматтуу мусулман бир туган, жахилдик, надандык, илимсиздик плюс кембагалдык барабар күнөөнүн башталышы. Жаштык плюс боштук күнөөнүн башталышы. Бошсун, жаштык, илимсиздик, боштук барабар не экен? Кылмыштын башталышы болот. Илимсиздик плюс байлык бул бузукулук. Илими жок, дини жок, иманы жок, байлар бузукулар. Илими жок, билими жок, иманы жок, эркиндик бул башаламандык. Илимсиздик, имансыздык, жетекчилик башкаларды колдай, кыйдап, паракордук ушундай болот.
Илимсиздик, илим билим жоқ, динчил болгон адам, ал үркүтүп коркутуу, террор, экстремизмден башка эмес. Эми жахил, илимсиздиктин ордуна илим коюш керек. Илим плюс кембагалдык барабар каниеттүүлүк. Илимдүү кембагал каниет болот. Илим плюс байлык жаңы бир нерсени ойлоп табуу. Илим плюс эркиндик бактылуулук. Илим плюс башкаруу адилеттүүлүк. Илим плюс дин барабар түздүк, бекем болуу. Ошондо вакур робби зидни илма, Раббым илимибизге береке бер деп дуа кылабыз. Амин. Жараткан Аллах табарга баарыбыз илимибизге береке берсин. Баарыбызга Аллах Таала ак жолдо көрсөтүп, ак жолдо жүрүү насип этсин. Арамды арам көрсөтүп, арамдан арам ниеттүүлөрдөн Аллахым баарыбызды алыс кылсын. Бирахметке архамар рахим.